2012 жылдын 23 февраль түнү бейтааныш 4 жигит такси кызматын кылып жүргөн Азамат Мамбет Такуновту тосушуп, Ак Босого жаңы конушуна чейин жалдап барышат. Атайы бирөөнү тонуу үчүн камынган шылуундар ыңгайлуу учурду пайдаланып, таксисти төртөлөп саап, анан өлтүрүп, кичи чүй каналына салып чөбүрүшкөн. Андан көп узабай кылмышка шектүүлөр колго түшөт. Аларды сурак алышканда кылган иштерин моюндарына алышкан. Бирок сот иштери кечинде бир чечим чыкпай келет деп Азамат Мамбет Такуновтун эжеси Асель Мамбет Акунова жана досу Азамат студиябызга баш багышкан. Алар менен бирге окуя болгон жерге сапар тарттык. Кечки саат 7:00 чамасында эним үйдөн чыгып кеткен, иштейин деп таксиге айтат. Ошо вокзалдан 12:30 4 бала Ак Босого айдаткан экен 200 сомго. Ак Босого жеткенден кийин ошо иштеке дебестен артынан курсалып, монтуп, өлтүрүшүп, анын аркасына отургузалып, да өлгөндөн кийин да сабашып. Анан саат таңкы саат 5:00 ушул бычкага алып келип, кол бутун байлап салып жиберишкен. Биз Азаматтын сөөгүн издеп таппай бир жума жүрдүк ар кайсы кыдырып. 27-си күнү Ратбек уулу улан деген бала өзү келип, биз баланы өлтүргөнбүз, ушул жака салганбыз деп көрсөтүңөр, ошону көрсөтмөсү аркылуу ушактан табылды сөөгү 1-март күнү эртең менен. Кол буту байланган, бети башындагы курт баткак саткак толуп калган боюнча. Ал эми маркумдун досу Азамат кылмышкерлер татыктуу жазасын алса дейт. Азаматты саап өлтүргөн балдардын көрсөтмөсү боюнча ушул көпүрөдөн ыргытышкан себепти. Анан өзүлөрү кетип калышкан да. Себеп болсо где-то тигиндей 400-500 метр бар агып барып дөңгөлөккө такалып туруп калган да ошол бойдон. Ошо анан 29 күнү ушул жактан иштедик кечке. Суу толтура болгондуктан таап алган жокпуз да. Эртеси күнү ошо МЧСке чалдырып, сууну такыр токтоткондон кийин анан сөөктү бир күнү тапканбыз да. Ошо тапканда колу ботинканын боосу менен байланып болчу. Могу көздүн үстүлөрүндө, эриндеринде көк алалар бар болчу да. Саап өлтүргөн балдар өз татыктуу жазасын алышса, акыйкаттык болсо дейсиз. Энимди кайсыл күнөөсү үчүн өлтүрүштү? Ушул жерге жеткиргени үчүнбү деп суроо салган каарманыбыз сот иштеринде жылыш болбой жатканын айтат. Азамат кандай ичпеген, чекпеген, бир үйдүн жалгыз баласына күзүндө үйлөнөм деп турган болчу. Дос балдардын арасынан дагы эңчи айыр жүргөнө жол. Эч кимге эч кандай зыян жок, жамандыгы жок, билбейм эмне күнөөсү, жеткирип койгон күнөөсү үчүн өлтүрүптүр. Негизи аларды вообще 3-4 такси албай кетиптир да тоскондочу. Анан Азамат өтүп барып, анан кайра кайрылып келип ошо төртөөнү салып кетиптир. Өздөрү ошону көрсөтмөлөрүндө жазып берип атат. Ушу жеткизип койгон үчүн ушу акчабыз жок, 200 сом үчүн өлтүрүп коюшкан. Анан ансасы келгенчип дагы жанында 300 сом соткасын алышыптыр. 300 сомуна гриль жешиптир барып народныйдан. Соткасын болсо бирөөсү карындашын өрүп коюптур, эчтекеден коркпогон, билбейм кандай. Эми ГУВД тергеген бул ишти, Свердловский райондук сотко өткөрүптүн, бирок эмнегедир такыр сот жылбай. 1.5 ай мурун городской прокуратурага жиберишкен. Ошол менен аяктан да дайын жок. Тиги балдар дагы деле ошол жакта отурат, эч кандай жылыш жок, же ата энелеринен эме жок. Ар бири 1-2 адвокат жалдап алып, ушу балдарын куткарып кеткен айласын кылып, кээ бирлери документ жасат мени нарваний деп ушундай иш чараларын кылышып атат. Маркумдун эжеси Асель Мамбет Акунованын айтымында бул ишти Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгы карап, Свердлов райондук сотуна өткөрүп берген. Андан соң кандайдыр бир себептерден улам сот иши аяна чыкпай, Бишкек шаардык сотуна өткөн. Ал эми шаардык сот бул ишти 8-январда карамак. Кылмышка шектүүлөрдүн жактоочулары толук келбегендигине байланыштуу кайрадан 23-январга жылдырылган. Бул иш боюнча шаардык сотко байланышка чыкканыбызда алар маалымат бере албастыгын айтышты. Эмнеге жооп бербей жатат эми? Эмнеге? Кандай болгон күндө да сот иштери адилет болот деген үмүттөбүз.